Dekandar üçün jaz sıyaktuğu güz ayının dağı ar bir günü saati manilu. Uşul tapta Oş oblusunun aymağında güzdük egin seviyü, önüktük kızı ucurup jatkancak. Bu yılkı jılga qarata Oş oblusunda jalpı 17 000 hektarga güzdük seviyü plandaştırılgan. Karasuluk Süyün Boronbaev saray ayıl ökmötünün 65 hektar kayrakı jer ijara alğan. Kılkandudan eginin güzdük seviyüde jaŋı ıkmanı koldonuda. Bul üçün tüz seviyücü atalışındagı jaŋı ayıl çarba şaymanın satıp alğan. 5 jıldık mönöt menen lizing kalınga şaymanın artıkçılığı uakıttı jana karajatta ünömdögü önündü. Bunun artıkçılığı, eger de jönökö eski metatmen alsa, birinci jerde 30 cm aydayız. Anan kiyip mal alap, anan kiyip sepçelek. Azır oşol üçönütten bardığın biri de kılıp keter. Bunun ekonomik jağı 40% 50% şu arzan. İki kanatı var. Bunlar birincisinde buğday bolsa, bu jağında amasfos. Mındагы эки капкакчанын жардамы менен үрөн менен жер семирткич бир учурда себилет. Суткасына 35-40 гектарга чейин үрөн себүүгө болот. Эгиндин түшүмдүүлүгү боюнча да божомолдор жаман эмес. Түшүмдүүлүгү тигилер кандай көбүрөөк болот. Жамгыр жааганда 30 см айдаган жерге нымдылыгы, влажность 30 см түшүп кетет экен да, а бунуку именно 8 см турат да, ошо влажность менен булар берки жөнөккө караганда тез мал алат дагы, тез өнүп кетет. Негизи эле күздүк эгин жазында себилгенге караганда эрте бышканы менен маанилүү. Жети дыйкандын башын бириктирген кооператив ээси Жылдызбек Сатыбаев да күздүк себип өнүктүгөн жыйынтыктоонун алдында турат. Колдонуп жаткан үрөнүн айыл чарба министрлигинен жеңилдетилген шартта алган. Бул Россиядан келген темир язычка деген урук үрөн былтыр келген. Быйыл эмегип атабыз буну. Общо 65 гектарга эктик, септик. Суулуу жерге жалган. Быйылкы азымына 4 гектар бүтсөк, ал жерде 8 гектарыбыз бар, ошо менен 65 гектар себилген болот да. Кыргыз-орус өкмөттөр арал келишимге ылайык Ош облусу келерки жылдын түшүмүнө карата 900 тонна буудайга, 1,5 миң тоннага жаздык арпага буйрутма берген. Кара Суу районунда бүгүнкү күндө ушул күздүк үрөндөн 242 тонна үрөнүбүз бар. Бүгүнкү күндө дыйкандарга берип атабыз. Бул үрөн 3 жылдык мөнөт менен килограмм 36 сом 8 тыйындан берилип атат. Бирок 3 жылдык мөнөттө кутулуп бүтөт. Быйылкы себилген үрөндү дыйканыбыз кийинки жылга уже оборотко өзүнө үрөн да пайда болот и түшүмүн да көрөт деген. Ош облусу кылкандуудан эгиндеринин үрөнү менен өзүн 60% камсыздайт. Дуандан жылына 116 миң тоннага чейин дан эгини жыйналат. Миргүл Бокошова, Нурдөөлөт Аматов, Ала Той 24, Ош.